Сонкөл Тянь-Шань тоолорунун кооз көлү. Ал Нарын облусунун түндүк-батыш бөлүгүндөгү Сонкөл тоо менен Молдо тоонун кырларында жайгашкан зор өрөөнчөдө. Деңиз деңгээлинен 3016 метр бийиктикте жайгашкан. Көлдүн узундугу 29, ал эми туурасы 18 чакырым, тереңдиги 22 метрди түзөт. Бул көл Кыргызстандагы эң ири ичүүчү суу топтолгон жай болуп саналат. Көл бетинин аянты 278 квадрат чакырым. Сонкөлгө ар тарабынан 20'dan ашуун агын суулар куюп, анын деңгээлин төмөндөтпөй кармап турат. Ал эми көлдөн Сонкөл дайрасы агып чыгып, Оруштаган Нарын дарыясына кошулат. Анын жаратылышын жарашыктуу көркүнө чыгарып, көлдү айландыра курчаган тоо кыркалары, жылга жыбыттарынан агып түшкөн мөлтүр тунук кашка суулары, тоолордун асман тиреген аскалуу чокулары курчап турат. Сонкөл тулаңдуу мейкиндикте жайгашып, кыргыз жайлоолору менен курчалган. Бул жерлерди илгертен бери кыргыздын төрт түлүк малы жайлайт. Жайкысын эл көлдү жээктей көчүп келет да, үй бүлөлөрү менен жайы бою боз үйлөрдө жашашат. Көлгө төрт жол менен барса болот. Бирөөсү Сарыбулак аркылуу түндүк чыгышынан өтөт. Экинчиси түштүк чыгышта кыйма чийме жол. Үчүнчүсү түштүк батышында Актал аркылуу жана төртүнчүсү түндүк батышта Каракече көмүр шахталарынын жанынан өтөт. Жаркырап жаткан көлдүн бети алыстан эле көзгө чалдыгат. Бул көл кар баскан Ала тоонун койнундагы кымбат баалуу алкакка катылган баа жеткис берметтей сезилет. Көл жээгинин табияты кол тийбеген бойдон болгондуктан сырдуу жана байыркы жумуктой. Анын кооздугу көз жоосун алып, унутулгус элес калтырат. Аба ырайынын өзгөрүшүнө жараша көлдүн бети да түсүн өзгөртөт. Ал асмандай көп-көк, же сыя көк, ал тургай кызгылтым же сарыда болуп көрүнөт. Эң кызыгы бир күндө Сонкөлдө жылдын төрт мезгилин көрүүгө болот. Сонкөлдө сууда сүзүүчү жана саз канаттууларынын 66 түрү жашайт. Алардын 29 түрү көл жээктериндеги өрөөндөрдө уялашып балапандарын чыгарат. Ал эми 37 түрү болсо күзгү жана жазгы келген канаттуулар. Сонкөлдүн үстүндө өрдөк, чүрөк, каздар, ак чардактар сүзүшсө, анын астында ар түрдүү чаба курушат. Сонкөлдөгү канаттууларды ар түрдүү жоготуулардан коргоп, көбөйүшүнө толук шарттарды түзүү үчүн мамлекет тарабынан корук алынган.